Силер бешке толуп атат экенсиңер. Мен акыркы 5 жылдан бери силер менен кызматташып, анча мынча Кайыргүл чакырганда чуркап барып, иштерди таштап, передачаларга катышып, колумдан келген көмөк көрсөтүп атам. Мен пикирим боюнча, телевидениялар туура багытта эле иштеп атат, калыстык пикирди элге жеткирүү аракеттери көрүнүп турат да. Ушул багытта иштеп кете бергиле, бир жака ообай, бир жакты тартпай. Бүгүн коомубузда бир гана нерсе жетпейт, калыс пикир жетпей атат да, объективдүү маалымат жетпей атат, чындык жетпей атат. Ошо чындыкты жеткирсеңер, ийгиликке коштоп жүрөт силерди. Жакшылыктарды каалайм, үй бүлөңөр кут болсун, 10 жылдык болсун, 100 жылдык болсун, буюрса, ушул жакшылыктарга баарыбыз катышышыбыз керек да.